Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга мына ушул 3 жаштагы бышты чыгат экен. Таза кыргыз жылкы экен, туугандар. Жаска 3 жаш болдубу? 3 жаш болду. Кумандан быштыга өткөн жылкы экен, туугандар. Ушул жаска улакка салып көрө берет экенсиңер, туугандар. Соруларын көргүлө, марчактары, буттары баары таза экен. Жеп ичкендер жакшы өмүшкө, буттары тазабы? Тиштеринен көрсөтөм. Азыйлары жок экен, таза пышты экен, туугандар. Буттары, тарбиясы өтө жакшы экен. Бастырыңчы, туруштугун карагыла. Азыр баасын да сурайбыз. Дареги Аксы району, туугандар. Аксынын Кербен шаарында турат. Азыр баасын сурап берейин. Баасы канча бунун? 150 000. Кеми барбы? Кеми бар. 150 000, кеми бар экен, туугандар. Ай, жаныбар, азыр арык экен.